Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүн 2023-жыл 23-ноябрда 4-бейшембисинде АКШ аймагында аябай чоң майрам өтүп жатат. Бул майрам Thanksgiving деген биздин тилге которгондо ыраазычылык билдирүү деп которулат. Биз азыр штат Иллинойс, Чикаго шаарында турабыз. Эми сиздерге биз эң чоң парадты көрсөтө кетсек. Ыраазычылык күнүнүн тарыхы жана салттары тууралуу айта кетсек, 1620-жылы Англиядан келген иммигранттар диний куугунтуктан качып, Американын жээктерине келип жайгашып, азыркы Массачусетс штатында колония негиздешкен. Келгендердин жарымынан көбү ачарчылыктын, оорунун жана кыштын суугунан чыга албай каза болуп калышкан. Тирүү калгандары өздөрүн колго алып, айыл чарбасы аркылуу Индейлердин жардамы менен дыйканчылык башташкан. I'm from New York, and we used to, this was a family tradition. So now that I'm here in Chicago, this is my first time watching the Macy's Parade here in Chicago. Do you like the Chicago Parade? Yeah, it's actually pretty nice. Well, I feel thankful for being alive, thankful for everything that is going on here. At least we're still keeping the tradition. You know, as the years go by, people tend to be more isolated because of the internet and everything else. And I'm happy to see all this crowd out here and then actually enjoying the parade with their family. And we had a beautiful weather. Майрамдын салттуу тамактарынын бири бул үндүк бышыруу. Дагы бир атрибуту костюмдардын парады. Адамдар 17 кылымдын кийимдерин жана Индия кийимдерин кийишет. Парадтын негизи кызыктуу жери бул аябай чоң үйлөмө оюнчуктар. Yes, I love the parade. I've been coming with my family the past 8 years, I think. So it's become a little tradition for us. After the parade, we usually go back, get everything, head home, and then we'll make dinner for Thanksgiving. АКШнын биринчи президенти Джордж Вашингтон бул майрамды 26 ноябрь күнүн белгилөөнү сунуштаган. Андан кийин дата бир нече жолу өзгөртүлгөн. Акыркы 1941-жылы так датасы коюлган. Ушул убакытка чейин ноябрдын 4-бейшембисинде бул майрам өткөрүлүп келет. It's the first time I've been to the Chicago Thanksgiving parade, and it was the best I've seen. We are going to the Chris Kindle market and going to get some good food and maybe buy some things for Christmas. And then we'll probably just go home and relax a little bit. Көзүндө жер жемиштерин жыйнап алып, кыштан аман-эсен чыгышына өздөрүнө ишенимдүү болушкан. Колонизаторлор бул окуяны белгилөөнү жана Кудайга шүгүр кылууну чечишкен. Бул майрам ыраазычылык күн деп аталып калган. Кийинки жылдары ал жер жемиш жыйноо маалында гана белгиленип калган. Yes, I love the celebration. I think it's important to be with the family and enjoy in a different way. It's our first time coming here, and we love everything. I think we're gonna go to a museum or something here in the city, and then we go back to Milwaukee. We travel from there, so yeah.